Ак Ордодон 85 000 долларга ушул мансард үйүндөгү үй сатылат, туугандар. Анан дагы сүйлөшүү болот. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр жана бул видеону жогото албайын десеңиздер, лайктан басып сактабаңыздар. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө экранда жана описанияда жазылып турат. Сатылуучу үйдүн жайгашкан жери Ак Ордо, Жаңы Муун, 1-көчөдө жайгашкан. Ал жака барыш үчүн сиздер Гагарин көчөсү жана Элмирбек Иманалиев көчөсүнүн кесилишинен бир аз өйдө карай жүрүп, сол тарапка бурсаңыздар эле жайгашкан. Могу чоң 18 гектар болгон мектеп садикке ажыратылган жердин өйдө эле жагы болуп калат, туугандар. Сиздер бир аз чыгыш жак менен да чыгып барсаңыздар болот экен. Анан бул чоң жерге, туугандар, мектеп, садик, больница салуу планы бар экен. Өйдө жана азыр садикти салып аткан учуру. Анакы жана өйдө карай келсеңиздер, мынакей, туугандар, садикти азыр уже баштаган учуру. Бул жагынан мектеп, больница, парк болот экен. Анан ушул жерден дагы бир аз эле жүрөсүздөр, Жаңы Муун, 1-көчөдө эле сатылуучу үй жайгашкан. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө бүгүнкү чыгарыштагы сатылуучу үйгө да жетип келип калдым. Бул үйдүн көчө тараптан көрүнүшү. Дарек Жаңы Муун 1, үй 18-үй болуп калат. Так, участогунун чыгыш чек арасы бул жерден дарбаза, калитка, батыш чек арасында бул забор бүткөн жерге чейин экен, туугандар. Бул мынакей сатылуучу үйдүн көчө тараптан көрүнүшү. Жолдор кенен, электр энергиясы, суусу бар, прожекторлор орнотулуптур. Анан мынакей, туугандар, мектептин жайы мына бул эле жерде. Үй буюрса мектеп бүтүрүлсө, мектепке жакын болуп калат. Азыркы учурда бул жакта Ак Ордонун мектебине балдар барышат экен, туугандар. Так, андан нары документтери боюнча кызыл китеби бар экен. Көчө тараптан көрүп тургандай, дарбаза, калиткасы, короосуна кирсек, машина койгонго жайы, стяжка болгон. А бул жакта болсо, туугандар, узун туурасы 12ге 10 болгон мансард типиндеги чоң үй. Сырткы тарабы мондай текстура же травертинби, туугандар, ушундай болуп жасалган. Көчө тараптагы забор менен болгон ортолуктагы кенен аралык, арка жакта кошуна менен болгон ортолуктагы аралык тышталган, туугандар. Суу, свети бар жана үйдүн ички киргизилиптир. Андан ары үйдөн сырткары мынакей бул жакта дагы кенен бош жерлери, жер жемиш кыласыздар. Азыркы учурда өрүк, алма бактары бар экен. Аркы төрүндө дагы бош жери бар, туугандар. Бул үйдүн чыгыш тарабынан көрүнүшү жана үйдүн негизи кирүүчү эшиги мынакей чыгыш тарабынан орнотулуптур. Тепкичтерден эки тараптан чыга алат экенсиздер. Мынакей, андан ары мынакей, туугандар, бул үйдүн кире бериши, прихожкасы. Бул жакта экинчи этажга чыгып кеткен тепкичтер, отопление, котел жайгашкан бөлмө. Жана түз кирсек, мындай коридор. Бул коридордон калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Отопление, паровой отопление, мынакей ар бөлмөдө батареялар орнотулган. Так, бул жактан көргөзүп баштасак, мынакей бул жерде бир бөлмө, чыгыш тараптан терезеси, темирден болгон решеткалары, туугандар. Көрүп тургансыздар, ремонт. Мынакей бул жагында зал, мынакей түштүк тарабынан терезеси. Андан ары дагы эмне маалыматы? Бул жагында мындай дагы бир бөлмө, түндүк тараптан терезеси, көрүп тургансыздардай, ремонт. Кухнясы, тамактануучу бөлмөсү мынакей, туугандар. Ванна, душ, ажатканасы. Так, андан ары сиздерге экинчи этажды көргөзөйүн. Экинчи этажга кеткен тепкичтер мансардка. Чыкканда эле бул жерде ушундай кенен коридор дейбизби, ушундай жери, чыгыш тараптан терезеси мынакей. Бул жерден калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Оң тарапта мындай бир бөлмө, түндүк тарабынан терезеси. Бул жерде мындай чоң зал бар экен, түндүк жана түштүк тараптан терезелер орнотулган, пол жыгачтан болгон пол. И бул жерде мындай дагы бир бөлмө жайгашкан, туугандар. Мынакей түштүк тараптан терезе орнотулуптур, ушундай ремонт. Мен кайра сатуучу үйдүн короосундамын, туугандар. Так, андан ары дагы эмне маалымат? Бул жагында кенен бош жери, өрүк бактары жана сыртка жаткана жана үйдүн түштүк тарабынан көрүнүшү, туугандар, мынакей. Жана айткандай, ал жакта кошуна менен болгон ортолукта дагы кенен аралык тышталган. Баасы болсо, туугандар, бул үйдүн 85 000 доллар сурап атыптыр. Анан дагы сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0554 49, 0554 29 55 55, 0554 29 55 55. Лайктан басыңыздар, ушундай издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.